Ассалому алейкум, ютуб көрүүчүлөр, жылкы сүйүүчүлөр, урматтуу саяпкерлер. Бүгүн Бишкектен, мынакей адрес Бишкек, Манас аэропортунан, адрес конушунан, мына Камил акеден жакшы тайлар чыгып жатат. Бисмилля деп маалымат алып берели. Ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Камил аке, кандайсыз? Жакшы. Бала чака тынчпы? Аман эсен турасызбы? Рахмат. Жаңы тайлар чыгардыңыз. Жаңы тайлар чыгардык, укам. Орозолорду мына өткөрдүк. Айттарды өткөрүп, укам, майрамдар, кудай кааласа. Ооба. Жакшы чыгарылыш кылайлы деп кайрылып көрүп келдик, укам. А, жакшы мына. Силер кандай, жакшысыңарбы? Мына кыргыз элим, өтүп кеткен майрамдарыңар менен, орозо айт, кечээ 21-нооруз майрамы да өттү, мынакей март. Бүгүн числонун 23ү, мына Камил акеден мына кара тай чыгып жатат, энчи кыла турган, маалымат алып берейли. Камил аке, эми айтыңыз, бисмилля деп сатууга чыгардыңыз кара тайды. Эми, ука, бисмилля деп маалыматын берсек, иншалла, тай өтө жакшы, бир аргын, жакшы тай. Тайдын породасы, энеси Польша. Аргын да эми муну, атасы англичан. Тай местный, чүйдө туулган тай. Өзү дагы мына жакшылыгы сыртында турат, буюрса. Бойлуу, быйылкы 2025тин, былтыр эми 2025тин кулуну. 1 жашка чыкма? 1 жашка чыкма, ука. Мына 2026 1 жашка чыгат дейт. 2025 туулган экен. Ошондо бул Бишкекте туулган тай. Бишкекте, чүйдө туулган, местный. Аргын Польша. Ооба, азыр бизде мына Польша бээлерде, жайыттерде жүрүп калбадыбы, мына, машалла. Ошондой, токтоңузчу, мына омуроолорун көрсөтөйлү. Ооба, омуроо, бут колун Колдорун, а? көрсөтөлү. Таза, таза. Шишик пишик тазабы? Эми жебичи сыртынан эле көрүнүп турат. Гарантия бересиз да. Жакшыбы жебичи? Ооба, жебичине, ден соолугуна гарантия берем, кудай кааласа. Өзүм колум. Мына минги кылып үйрөттүңүзбү жаш балдарга? Жок, укам. Бир аз эртерээк эми, а? Ооба, 1 жашка. Жалпы бүгүн, кудай кааласа, жалпы чыгарылышы 5 тай чыгат. Ошонун ичинде минип үйрөткөндөр бар бир экөө. Канча бунун бою? Бунун бою 1.50 плюс. 1.50гө мындай ченеп ала берет. Ашчасын айтпай эле коелу. 1.50дөн жогору. Мына 1.50ге ченеп алат. туугандар, тай жакса, толук маалыматты Камил акеге чалып сурайсыңар. Кимге тай кызык болсо, мына Польша аргын тай, мына капкара, мынакей сол буту аркасынан ак экен. Көрүңүздөр, мына баасына келсек эми. Баасы элге арзаныраак коелу. Мына 195 миң. Соодалашуу жолу болот. Аз маз кеми болот, көп эмес. Биз мына, кудайга шүгүр, канча тай чыгарып аткан болсок, кыргыз элим алып, ат кылам деп жакшы ниет менен алып атышат, укам. Мына сатып атабыз, өзүңөр да күбө болуп атасыңар. Мына биз себепчи болуп чыгарып атабыз. Баардыгы рахмат деп, мына тайлар жетип барып атат, алыска салсак. Жакында көрүп алып атат. Мына кудайга шүгүр, жактырып, өткөн чыгарышта тайлардын баарын саттык. Келиң, шунун тишини ham бир көрсөтүп коелу. Ооба, көрсөт. Азыр мындайда 2025тики 1.40, 1.30 тайлары бар. Булар башка, мына. А, жандарын алып тиштерин. Мына. Болду, мына. Көрсөттүк, туугандар. Биз ошо себебин кылып атабыз. Баардыгы Алланын буйругу. Алган сатканга мынакей берекесин берсин, алган адам жакшы аттардан болуп берсин, кимге буйруп насип кылса. Жакшы сатып алыңыз, кийинки тайларды алып келе бериңиз. Мына, достор, көргүлө. Залгарбек. Экинчи тайыңыз. Экинчи номердеги. Ойноктогон тай экен, а? Машалла, мынакей. Мына көргүлө. Көкүрөктөрүн тартыңыз. Айдын мыкты экени. Туугандар, экинчи тайы, мына тору, мына омуроолору, мына буту колдору тазабы? Таптаза, укам. Таза экен, а? Бияка бурулуңузчу сиз. Кулактарын, баштарын көрүңүз, ука. Болду. Токтоттуңуз. Акырын, акырын. Ай, машалла. Токтоттуңуз, болду. Эми бери жетелеп келе бериңиз. Ай болсо шунчалык болот. Оо, болду. Ошондой токтоттуңуз эми. Мына туугандар, бисмилля деп маалымат алайлычы тортайдан. Моюн узундуктарын, башка бактарын караңыздар, туугандар, мына. Белдин узундуктарын, мына сорулары. Аке, тай, тортай жөнүндө экинчи тайыңыз. Экинчи тайыбыз. Айтыңыз эми. Тортайдын жашы, кудай кааласа, августка барып 1 жаш болот. Август кечки туулуппу? Кечки кулунда. Кечки кулундан дейт, агузга бар, 1 жаш болот. Кана, тишин көрсөтүңчү. Мынакей, достор, көргүлө. Так, жаным. Соорларын дагы тартып коюңуз, укам. Чаткаяктарын өтө мощный, машалла. Ат болсо Достор, болуптур. көрүңүздөр. Бүгүн дайырга көрүп тазалаган да жокмун. Тайлар загонунан чыгарып эле. Өтө шашылыш болуп калып. Нарагында болсо чыга берет. Ооба, анын. Нарагында болсо. Мына, достор, көрүңүздөр, машалла. Эми кадр артында турган бир туугандарыбыз сындай берет, машалла. Бизге өзү негизи көрүнүп турат жакшы экенин, Саркарбек. Ооба, мына. Укам, сизге дагы каналыңызга кирип көрүп, жакшы. Мына, достор, энчи кыла турган тай экен, а. Мына тортай кимге жакса, туугандар, толук маалыматты Камил акеден чалып сурайсыңар, мынакей, кимге кызык болсо. Азыр породасына келсек, породасын айтыңыз. Породасы, укам, энеси англичан мунучу. Атасы карабайыр, өзүнүн кыргыз жылкы. Аргын тай да. Бирок тайдын линиясы, атасы өтө, кийин ичкеде айтып беребиз, если кимге. Чалгандарга айтасыз. Ооба, линиясы өтө. Ошондо линия тайбы бул? Линия. Линия тай экен. Мына, достор, туугандар, көрүңүздөр, урматтуу мына жамаат. Ай, машалла. Баасына келсек эми. Баасыны сиз айтып көрбөйсүзбү, ука? Мен эми бирөөнүн малына. Элдин жылкысын тартып жүрөбүз, кандай дейсиз? Бир айтып көрбөйсүзбү, кызыктуу болот. Мына, пример кылыппы? Пример кылып айтып көрүңчү. Пример кылып эми кандай десем, бирөөнүн малына баа коюшам эми сал кыйынбы дейм да. Же уруксат бересизби? 150 десеңиз кандай болот? Жакын. Мына, туугандар, сен айтып көрчү дейт эми. Мен эми пример оюму айттым, мынакей. Сиз да элдин кызматында жүрөсүз, көрүп атасыз, чыгарып атасыз дегендей. Жакшы. Макул, соодаңыз берсин, жакшы сатып алыңыз. Рахмат. Рахмат, ука. Мына, туугандар, жылкы сүйүүчүлөр, ат сүйүүчүлөр, мына үчүнчү номердеги тайыбызбы? Үчүнчү номер, укам. Айтыңыз эми, породасына келсек. Породасы, укам, бул стратипной дончак деп коет, стратипной. А? Стратипный дончак дейт. Жуун толпу дончактар. Туугандар, мына көрүңүздөр. Аламанга, улакка жарай турган ат болот, буюрса. Жашы? Жашы полторашка. Жазга азыр. Июнга барып 1-2 жаш болот. Кунан чыкмалар экен да, 2 жашка чыкмалар. Мына, туугандар. Так. Токтоңуз ошондой. Машалла. Так. Кабак баштарын, төштөрүн, омуроолорун көрсөт. Буту колдорун. Соорларын дагы көрсөтүң, укам. Чаткаяктарын көрсөтүң. Тай Буту кол тазабы? Таза, укам, таза. Жок, а? Ооба. Мынакей, туугандар, Дефект деген көрүңүздөр. нерсе жашабайт бизде, машалла. Кимге кызык болсо, 2 жаш, мынакей, кунан чыкма. Толук маалыматты Камил акеден чалып сурайсыңар. Тай жакса, азыр биз колдон келишинче мына тартып беребиз. Көрүңүздөр, туугандар, мына сооруларын көрүңүздөр. Аркалары жакшы экен. Достор, көргүлө. Үйрөттүңүз беле буну? Буну эки жолу миндим, балам. Мингизип койдуңуз. Ооба, колго жоош. Мына. Кароого жоошпу? Карама жоош. Балам эки жолу минип, кичине-кичине үйрөтүп коюп атат. Эми кимге барып буйруп насип кылсын, балам алып берем дегендей болот. Ба, минип үйрөтө берет баягы. Аларманды өзүнө эми, Кудай кааласа. Боюн өлчөгөнсүзбү? Канча? Бою 1.53, укам. А? Метрге ченегенбиз, 1.53. 1.53 дейт мына. Ооба. Ушул 2 жаш кунан эми. Чыкма экен эми азыр. Кунан деп эсептеп кое берейли. Эми сиздин көрүүчүлөрүңүз көбү чалып атат, баягы кунанбы, немеби деп, мына кунан эми июнга барып кунан болот, Кудай кааласа, мына. Кана, кана, кана. Июнга барып кунан, мына азыр. Мына, достор, Тишин сүрө элек, таза. көргүлө. Кимге жакса, мынакей, чалып сурайсыңар, туугандар. Мына эл сынчы, эл тараза баалап, ар бир нерсенин эми өзүнүн клиенти болот. Мисалы, тооктун деле клиенти бар да. Мына бар экен, мынакей, сатып атасыз. Баары жакшы, а, жоктон көрө. Баары жакшы, мынакей. Кимге буйруп насип кылса, ким алса алып, жакшы аттардан болуп берсин мына. Бирөө мүчө жайында экен, а? Жайында, жайында. Мына сан эттери, мынакей, көрүңүздөр, толо экен сан Баардык эттери. тайларыбыз дагы биринен бири Башка өзгөчөсү бар, өзгөчө жерлери бар. Кулактарын көрүңүздөр. Баасына келсек эми, Камил аке. Ай, баасыны 200 000 дейм экен. Э? Эми жакын эле айтып атам да. Анан 250 дегенден көрө баянда кылып 200 000 жакын, укам. 190 дебейсизби? Жок, укам, мага А? биз деле алабыз, укам, сөздүн ачыгы. О, элге окшоп Эми туура келсе дейм да, 200 эмне деген. кылбайбыз. Бизге буйрук болуп туруп, кичине кичине калса болду, укам. Минетибизге жараша. Акчасы кереги жок, сөздүн ачыгы. Мынакей, туугандар, 200 000 дейт, мына соодалашуу жолу болот. Болот, ооба, соодалашуу жолу болот. Жакшы сатып алыңыз. Рахмат, укам. Берекесин берсин, алып сатканга. Жетилеп коюңуз. Мына, туугандар, көрүп туруңуздар, мына лайктан басып, комментарийдан жакшы комментарийларды күтөбүз, колдоп коюңуздар. Каналга катталганды да унутпаңыздар. Инстаграмыбыз деле бар, Инстаграм баракчабыз Аргымак Бишкек KG деген мына. YouTube каналыбызга, мынакей, көргөндөр, колдоп коюңуздар, каналга катталып, мына Камил акеден канчанчы номердеги тайыбыз? Төртүнчү. Жол мен көрүнбөй калып атамыз. Төрт. Аркабек. О, чоң экен. Төртүнчү номердеги тай, а? Чыгарылышына. Кличкасын сурап койбойсузбу? Барбы кличкасы? А, Жираф кличкасы. И, Жираф дейт мына, жираф. Боюн башты карасаңыз, тагей. Жираф дейт мына кличкасы, туугандар. Машалла, тай мощный. Породасын айтыңыз. Будёнский, Ростовдон келген. А? Таза будёнбу? Таза будён. Будён дейт мына. Өткөнгү саткандары шериги да бул. Өткөндө чыгарылышта саттык го, ошолор шериги. Жок, жакшы тайларды алып чыгып атасыз, а? Машалла. Көбүнчө бирок 2 жаш сатасыз, а сиз, а, негизи? Ооба, жазга 2 жаш чыкмала сатабыз. Мына. Тагей. Жакшы Ай, тайларды машалла, жираф. алып сатат мына Камил аке. Жираф дейт по кличка. Породасы будён экен. Бою канча чыгат? Бою 1,60 ченеп алабыз. Ошондой, токтоңузчу, мен Так, так, так. төш өмүрө мынакей. Булар загонда туруп баягындай болуп калып үркүп атпайбы? Өтө Эмне мындай болушун түшүнбөй да. Колоо нерсе экен, а? Ооба, Чоң ооба. нерсе экен, а? 4 Буту саат колдорун келген. көрүңүздөр. Бияка. Ай, жаным. Болду, болду, ошондой эле кармай бериңиз. Мынакей, туугандар, боюн өлчөгөсүзбү? Боюн өлчөгөн 1,60 плюс. 1,60 плюспу? Мына, достор. Бир аз күнгө бияка өтүп алыңызчы. Болду, болду, ошондой эле. Жеп ичиши кандай экен? Мощный, мощный да. Жемишкендери бүт таза. Үйрөттүңүзбү? Бул минги азыр эми сал сал, бирок тамай эмес. Аз минилген. Ооба, үстүнө чыгарат, баскан турганын билет, бирок неме да? Тамай үйрөнө элек, бирөөлөрүнү билет. Мынакей, туугандар. Толук маалыматты Камил акеден чалып сурайсыңар, туугандар, тай жаккан болсо. Жашын айттыкпы? Жашын. Жашы мына тишинден элди өзүнө коелучу. Унутуп калдым. Мына келе бериңиз. Кана? Кунан чыкма, кудай кааласа. 2 жаш, а? Ооба. Жылкы тоёр маалга 2 жаш болот экен. Баасына келсек эми. Жерден тоёр. Баасына келсек. Баасы, укам. Ошондой токтоттуңуз, болду, болду, Мен болду. дагы эми өтө арыңда кылып жүрбөйүн. 220 000. Соодасы бар. Соодалашуу жолу болот. Болот. Мынакей, достор, көрүңүздөр. 220 миңге койду, соодалашуу жолу болот дейт мына. Ошондой, токтоңузчу, сооруларын дагы көрсөтөйүн. О, сооларын тартып көрсөт болот. Мынакей, достор. Бөлүнгөн баягындай жүрөктүү соодадан да. Так, жираф бар. Мына, достор, жираф дейт. Алган адамга насип кылып буйрузун. Алган сатканга. Жакшы сатып алыңыз. Рахмат, рахмат. Мен кеттим. Мына, туугандар, 5 номердеги тайы чыгып жатат, мынакей, миң экен. Болду, ошондой токтоңуз. 5 номер, а? 5 номер мына. Минип көрсөтөйүн дедим да. Мынакей, туугандар, бул мингиби? Айлардын азыр чыккандардын ичинде тамай экөө минги да алар. Экөө минги мына. Бул менен үчүнчүсүбү? Бул үчүнчү минги, ооба. Азыр Мынакей. мингим келип Бул көбүрөөк минилген окшойт, а, өзүңүз минип алганга караганда. Балам неме жүгөндөрдү алып келип калып бир минейин дедим. Болду, болду, ошондой токтоңузчу. Мына, достор, туугандар. Минилген дейт, мына, көбүрөөк минилген дейт. Алган адам жакшы тарбия кылып алат да. Ооба, тарбиясы келип калган экен бул. Жакшыбы? Мына башын алат, мына бүт жайында. Балама тай кылып, ат кылып берейин, будённовский деп, породасында деп издеген бир туугандарга чыгарып. Мына, достор, жерде кашка, бир буту ак экен, а аркасы сол жагынан. Ошондой токтоңузчу. Мына, кабак баштарын көрүңүздөр, достор. Төш омуроолор, мына, буту колдору тазабы? Таза, таза, укам, таза. Мына, таза дейт. Буюрса, баары жагы таза. Мынакей, достор. Баары таза. Жашына келсек? 1,5 жаш, жазга 2 жаш. Мына жазам эле келдим. 2 жаш. 2 жаш, а? Бизге жылкы жерде тойгуча жаз эмес да, мындай айтканда. Нары буруңузчу. А, жакшы, жакшы, этият болуңуз. А жакта тегиз деле. Мына, достор, тарбиясы келсе бир жакшы. Ошондой токтоңуз, соруларын курч нерсе экен, а? Мына, соруларын караңыздар, машалла, туугандар. Мынакей, көрүңүздөр, ошондой токтоңуз, а? Башын, моюн, каш кабак, кулак. Бою канча? 1,50 жогору. Бою 1,50 жогору дейт, туугандар. Мына, породасычы? Будённовский. Бул деле будён? Дейт, бул Ростовдон келген. Бул деле Ростовдон келген. Келген боюнча өзүңүздүн колдо турду тайлап. Өзүңүздүн кабарыңыз бар ошо. Токтоңуз, токтоңуз, ошондой бияка бастырыңызчы. Так, жаныбар, машалла, так, жаныбар. Айда, жылас! Туугандар, көрүңүздөр. Балама, небереме кунан, мингич кунан алып берем дегендер, абалар, туугандар, көрүңүздөр. Кунан, 2 жаш кунан пышык болот. Малкелге алып минсеңиздер деле болот. Мынакей, азыр жайлоолор башталып калды. Жылкыга каттайм дегендер, кунан пышык болот. Мынакей, көрүңүздөр, кунанын да пышытып, пыштызында сактап, азыйында макта дейт беле. Ошентип ата бабаларыбыз, чоң аталарыбыз айтчу эле. Мына, мүмкүн болушунча кунанды да туура тарбия берип пышытыш керек, мүмкүн болушунча. Эми биз деле ат минип, атта жүрөбүз. Мынакей, көрүңүздөр, туугандар, кимге жакса, толук маалыматты ушу Камил акеден чалып сурайсыңар. Мына, мингич кунан кимге жакса, ошондой токтоңуз эми ошондой токтоңуз. Баасына келсек эми? Баасыны, укам, шунукуну майли, кичине уступка, акция менен кылып берейин, а? 180 000 жакын, так. А? Содулашуу жолун Эми болот. аз бар. Доставкаларды уюштуруп атказ. Доставкаларды, кудай кааласа, Баткенге чейин. Кыргызстан, жети область. Өткөндө бир атты Казакстанга саттык, кудайга шүгүр, өзү келип коневозкада алып кетти. Анан мен өзүм киргизип бере албайм, себеби мен өзүбүздө калганы жакшы. Биздики баягы 10 000 доллар деп чыгарган жокпуз, биздики жеңил акчалары дагы. Мынакей, туугандар, көрүңүздөр. Жакшы сатып алыңыз. Мына, алган адамга буйрут насип кылсын. Мына, буту колу таза, узун, соогай болгон жакшы өспүрүм экен, 2 жаштагы, мынакей. Көрүшкөнчө саламатта калыңыз. Укам, сизге дагы Алла ыраазы болсун. Элдин кызматында жүрөсүз. Мына ушу элге себепкер болуп, элге бир неме кылып, жардам кылып, бир жакшы жылкылар чыгарып атасыз мына. Издеп, баягы убакыты базарга убакыты жок элдер болуп калат эми, базарга бара албай. Интернеттен көрүп алгандар болот, буюрса, мына жакшы тайлардан коркпой чалып алса боло берет. Кыргызстан жети областка доставканы уюштуруп беребиз. Доставкасы, если баасыны келишип ичинде болсо, ичинде болот акчасычы. Если өзүм төлөп алам дегендерге, өзү төлөп алат, коюп беребиз буюрса. Мынакей, туугандар, лайктан басып, каналга катталганды унутпаңыздар, туугандар. Мына, алган сатканга берекесин берсин, мынакей. Айда, жылас! Жакшы нерсе экен ушуңуз дагы. Жакшы, машалла. Машалла Рахмат экен. сизге дагы, иштериңизге ийгилик. Бала чакаңыз бактыңыз күчү болот, укам. Макул, мынакей. Айтканыңыз келсин.